Assalamu alaikum жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Москвада маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, колдоп кетиңиздер. Москвада жана областта азыр дээрлик 15 000 курьер жетишпейт. Жаңы жылдык заказдарды ташыган адамдарды издеп жатышат. Ал эми декабрда иш берүүчүлөрдүн дээрлик жарымы курьерлерге айына 200 000 рубльдан төлөөгө даяр эле. Азыр акыркы чек эмес, айдоочулук күбөлүгү бар курьерлерге жаңы жылдык заказдар үчүн 360 000 рубльга убада кылгандар бар. Андан тышкары курьерге кызматтык унааны дагы өздөрү беришет. Ар бир кызматтын өзүнүн төлөм системасы бар. Саат сайын орточо 500 рубльдан, бирок көбүнчө ал шартка жараша көбөйөт. Эгерде ноябрда компания максималдуу 7 000 рубльга чейин төлөгөн болсо, азыр күнүнө 12 000 рубльды сунушташат. Бирок ошондо дагы адамдар жетишсиз. Урматтуу мекендештер, ушул мүмкүнчүлүктү да пайдаланып, жаңы жылга жакшы иштеп калыңыздар. Албетте, курьерлердин негизги конкуренти бул ташуучу роботтор. Алар шашпайт, жол эрежесин сактайт, жада калса штраф дагы албайт. Бирок көп учурда калың карга тыгылып калат. Азыр Москвада мындай курьер роботтору кадимкидей эле көрүнүш болуп калган. А вон тот к нему подъезжает и говорит: ну что ты боишься? Эй, да все нормально, да они нас пропустят. А этот такой: и я с вами, пожалуйста, меня возьмите. А что, они ждут. Вон, видите, не все уехали, они друг друга ждут. Клиника Асмет жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө, жаңы акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай, баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз: Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова 3К1. Байланыш номеру +7 915 227 0005. Метро Тушинская, проезд Ротанавтов көчөсү 9. Байланыш номеру +7 925 088 0202. Москвада айлыгын ала албаган жумушчу начальнигинин автомобилин өрттөп салган. Учурда азыр полиция кызматкерлери аны кармап, тергөө иштери жүрүп жатат. Айлыктын ордуна 1 700 000 мойнуна илинген. Негизи эле ушул кылганы туурабы же туура эмеспи, кандай деп ойлойсуз? Москвада кидала кылган начальниктерди кандай жазаласа болот? Россиянын мамлекеттик думасы мигранттардын балдарын мектепке кабыл албоо боюнча мыйзамдуу окуудан өткөрдү. Бул мыйзамда мигранттын балдары орус тилин билбеген болсо, мектептерге кабыл алынбайт. Ключевые задачи принятия этого закона — наведение порядка с незаконной миграцией. Любой мигрант, который собирается приехать в страну, работать, себя реализовать, он должен понимать, для того, чтобы ему ребенка в школу отвезти, надо, чтобы ребенок знал русский язык. Легально находишься, с тобой разговаривают и дальше уже тестируют. Нелегально находишься, возвращайся к себе. По итогам тестирования знаешь язык, пожалуйста, в школу тебя примут. Не знаешь язык, учи его. Правильно было бы рассмотреть его уже завтра во втором и в третьем чтении. Сможем в этом случае уже с января запустить все необходимые процессы. Надо исполнить то, что сказал президент. Незамедлительно. Законопроектом устанавливается требование по отношению к иностранным гражданам, которые бы хотели получать образование в российской школе на общедоступной бесплатной основе, что является абсолютной и всегда подтверждаемой гарантией со стороны Российской Федерации, выполнение двух условий. Первое – это законность пребывания на территории Российской Федерации и соответствующее подтверждение данного факта. И второе – подтверждение того, что у ребенка есть необходимый уровень владения русским языком как условие к освоению федеральных образовательных стандартов. Почему это необходимо? Федеральные образовательные стандарты четко предполагают, что для их освоения учащийся должен владеть русским языком.
Для того, чтобы мы могли выполнить ту гарантию, которую приняли на себя как государство в отношении иностранных граждан, мы устанавливаем тестирование на бесплатной основе иностранных граждан, которое предполагает подтверждение способности к освоению программ на русском языке. Если ребенок не подтверждает надлежащий уровень знания русского языка, который был бы достаточен к освоению образовательных программ на основании стандартов, он не может быть допущен к освоению этих программ. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп, катталып кетиңиздер. Канча да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса, же өтүп кетсе, же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип турлайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.